30 апрельге карата жылдыздар төлгөсү менен сиздерди Супер ТВ тааныштырат. Саламатсыздарбы? Кой жылдызы кырдаалды туура баамдап, үйдөгүлөрдү сиздин чечимиңиз туура экендигине ишендире алсаңыз, бул сиздин жеңишиңиз болот. Балдарыңыз менен активдүү эс алуу сунушталат. Бейтааныш адамдар менен чыр-чата орун алуусу мүмкүн. Сабырдуу болуңуз, короо жайыңызды өрттөн сактаңыз. Жакын жашаган туугандарыңыздын бири шашылыш жумушу менен келип кетиши мүмкүн. Укачаар жылдызы. Энергияңыз жогорку деңгээлде болбойт, андыктан жумуштарыңызды кыйынчылык менен бүтүрөсүз. Түшүңүз сизде өнүгүп жаткан оорудан же болбосо жакында боло турган окуядан кабар бериши мүмкүн. Майда нерселер үчүн башка бирөөнүн кызматын суранбаганыңыз туура болот. Сиз туура деп эсептеген көз караштарды жаңысына алмаштырууга убакыт келгенин сезесиз. Эгиздер жылдызы. Башкалардын пикирине кошулбооңуз кажет. Ортодо чагымчы аталып каласыз. Кандайдыр бир маселени чечүү үчүн акча коротушуңуз ыктымал. Курунамыска алдырып, орунсуз жумуштарды жасап алышыңыз мүмкүн. Андыктан ишенген принциптериңизден кайтып, абалга жараша ылайыкташтырып иш кылганыңыз туура. Өн жылдызы. Ийгиликтер жылмая турган күн, андыктан айтаарга татый турган жумуштарды аягына чыгарасыз. Жан дүйнөңүз жакындарыңыздын колдоосунан улам тазарат. Мамлекеттик мекемелерде иштегендер бүгүн кырдаалга жараша ишин так көрсөтө алышса, карьералык тепкичтен көтөрүлүштөрү мүмкүн. Аба ырайынын кескин өзгөрүлүшү өнөкөт ооруларды козгошу дагы мүмкүн. Арстан жылдызы. Мыкты эс тутум, уникалдуу жөндөм жана күчтүү эрке ээ адамдарды бүгүн оор сыноолор дагы сындыра албайт. Коомдо болуп жаткан окуялар жөнүндө социалдык тарбакка жазган пикириңиз көпчүлүктүн колдоосуна ээ болушу мүмкүн. Бирөөнү алдабаңыз жана алданып дагы калбаңыз. Бирге иштегендердин бири менен же болбосо жакындарыңыз менен мамилелериңизди териштиришиңиз дагы ыктымал. Бийкеч жылдызы. Жетекчиликке же коомдук мекемелерге кайрылууңуз колдоо таппайт. Түшкөн кабар досторуңуздан жардам суроого аргасыз кылат. Керексиз адамдардан кол үзгөнүңүз туура болот. Күн сизге кымбат адамдардын камкордугу менен аяктайт. Сизди кабатыр кылып келген иштин оң жакка чечилүүсүнө үмүт берген жагдай жаралат. Тараза жылдызы. Жашоо принциптериңизди жана көз караштарыңызды сыноодон өткөрүүчү оор күн, жаңы милдет жүктөлөт же жаңы түшүк түшөт. Жагымсыз кабардан улам туура эмес иш жасап жиберүүдөн абайлаңыз. Чыдап койсоңуз баары унутулуп, жашоо калыбына келет. Кайсы бир себептерден улам артка жылдырылып келе жаткан жумушуңузду чекит коюп, аягына чыгарууга учур келди. Чаян жылдызы. Чыгынсаңыз көптөн бери тилеген тилегиңиз ишке ашат. Үй бүлөлүк мамилелердин бекемдиги сыналат. Мендеп төш кагуудан абайлаңыз. Өзүңүзгө жагымдуу эс алуу уюштуруңуз. Мисалы, бакчадагы салкындоо же жагымдуу музыка угуу жана башка. Жаачы жылдызы. Жашоодогу көйгөйлөр жана жетишкендиктер тууралуу ойлор ээлейт. Бир нерселерди сатып алуудан улам акча каражатты башка нерселерге жеткизе албай уара болосуз. Өз катаңызды мойнуңузга албагандыктан же бирөөнү кечире албагандыктан үйдөгүлөр менен араздашуу орун алат. Жакшы түшүнбөгөн жумушуңузга киришпей эле койгонуңуз туура. Кечээр жылдызы. Акыркы убакта жүрөгүңүздү өйүп келе жаткан иштер ордунан жылат. Анткени алардын ишке ашышына салымын кошкон керектүү адамдарды табасыз. Чыдамкай болуп, терс эмоцияга жол бербеңиз. Чет тилине же психологияга кызыгуулар артып, керектүү маалыматтарды интернеттен табасыз. Билимдүү деп эсептеген адамдарыңыздан кеңеш сураңыз. Укуяр жылдызы. Жасап жаткан жумушуңузду таштап, башка бирөөнүн көйгөйүн чечүүгө киришесиз. Эмоционалдык туруксуздук жакындарыңызга катуу айтууга жеткириши мүмкүн. Бакчада иштеп, короо жайды тазалоого дагы убакыт кетет. Көптөн бери колго ала албай жүргөн ишиңизди колго алганыңыз туура болот. Көктөн издегениңиз жерден табылып кубанасыз. Балык жылдызы. Унутчаактык жана кош көңүлдүүлүк сизди жагымсыз окуяга жеткириши мүмкүн. Андыктан муну эске алыңыз. Айрым тилектериңиз эле ишке ашып кетсе, адам андан бактылуу болуп кетпестигин дагы бир ирет сезесиз. Эски таарынычты кекти козгоп, жашооңузду оролоштурбаңыз. Курч кесүүчү шаймандарды өйдө коюп, балдарыңыз тийбегидей кылыңыз. Жакындарыңызга кам көрүңүз. 3 апрелге карата жылдыздар төлгөсү менен сиздерди мен Нуркыз Курманбекова тааныштырдым. Жакшы калыңыздар.